Биз үчүн эмне кымбат? Кабат-кабат курулган үйлөр, катар-катар тизилген унаалар. Жок, булардын баары убактылуу гана материалдык буюмдар. Албетте, адам баласы үчүн эң кымбаты бул өмүр. Андыктан бизге берилген өмүрдүн ар бир күнүн, саатын, минутасын үнөмдүү жана маанилүү жашап өткөнгө аракет кылалы. Анткени адам баласынын жашоого келген күнү анык, ал эми кетер күнү бүдөмүк. Дал ушуга байланыштуу биз шаар тургундарынан эгерде сиздин 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, аны кантип өткөрмөксүз деген суроо менен кайрылганбыз. Сиздин 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, эмне кылмаксыз? Биринчиден ошол Кудайга жалынмакмын. Эми ошол жакындарымды, өзүмдү астындагы жашоом, кийинки жашоо эмне болот, ошону билмекмин. Эгерде сиздин 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, ошол күндү кантип өткөрмөксүз 5 күндү? Билбейм аны. Колдон келишинче ибадат менен өткөрөбүз, аракет кылат, намаз окуйт. Эгерде 5 күндүк өмүрүң калган болсо, кантип өткөрмөксүз? 5 күндүк өмүрүм болсо, ата энеме кызмат кылмакмын. 5 болоюн деп. Эгерде сиздин 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, эмне кылмаксыз? Кантип өткөрмөксүз ошол 5 күндү? 5 күндүк өмүрүн келгенин эч ким билбейт да азыр. Эми кокус келип калса? Келип калса эми өзүң билип кал, өзүң билбейсиң. Билсең ата энеңе барып ишине ыраазычылыгын айтып, эме кылып, ыраазы кылып өтөсүң да. Эгерде сен 5 күндүк өмүрүң калган болсо, ошол 5 күндү кантип өткөрөт элең? 5 күндүк өмүрүм болсо, бир эле ата энеме барып, ата энемдин ыраазычылыгын алам, ата энемден кечирим сурайм, ата энеме ыраазы кылам. 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, эмне кылмаксыз? Мүмкүн болушунча адамдарга жакшылык кылмактымын. Бирок мындай 5 күн гана эмес, мен дайыма адамдарга жакшылык кылганды жакшы көрөм. Себеби өзүм мындай келечекти ойлоном да. Жакшы адамдарга мамиле кылып, жардам берип, мындай колумда жокторго жардам бергим келет көбүнчөчү. Ошо. Адам 5 күндүк өмүрүндө эч нерсе кыла албайт, чындыгындачы. Кыла турган адам ал эртең бир күн өлөсүң деген бул эме жок, суроо жок. Эгерде 5 күндүк эмес, бүгүндөн тартып өз катачылыгын тургузсаң болот. 5 күн өмүрүң калды, сен мындай кыл деген жазуу эч жерде жок. Эч ким аны айта да албайт да. Ошондуктан 5 күндүк өмүр эмес, канча өмүрүң бар, балким бүгүн өлөттүрсүң, ошо ар бир мүнөттүңдү, ар бир секундуңду туура пайдалануу керек дейм. Эгерде 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, эмне кылмаксыз? Дагы болушунча апама кызмат кылмакмын. Эгерде 5 күндүк өмүрүңүз калган болсо, эмне кылмаксыз? Эми 5 күндүк өмүрүм калса, мен ошо өмүрүмө жакшы сүргүм келет. Тынч, оорубай, сыркабай, балдарым жакшы күндөрүн көрүп. Ушул 5 күндү кантип өткөрөт элеңиз? Өтүп атат го, ушинтип өтөт да. 5 күндүк өмүрүм калган болсо, кантип өткөрмөксүз ошо? Если мен 5 күндүк өмүрүм кала турган болсо, биринчи эле өзүмдүн нерсемди иштейбиз да, Кудай бизди ар кимдерге болгон жакшылык татуу кылып, коло келишинче көп нерселерди кылмакчы болот элем.